Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров күч түзүмдөрүнүн жетекчилери менен аскерлердин күнүмдүк ишмердүүлүгүнүн абалы боюнча кеңешме өткөрдү. Жыйындын жүрүшүндө күч түзүмдөрүнүн жетекчилеринин аскерлердин учурдагы абалы жана коопсуздук деңгээли боюнча баяндамалары угулду. Анда министрлер кабинетинин башчысы бир катар тапшырмаларды берип, анын ичинде күжүрмөн жана ыкчам даярдыктын натыйжалуулугун жана интенсивдүүлүгүн камсыз кылуу, аскердик тартипти чыңдоо, ошондой эле финансы министрлигине бардык каралган беренелер боюнча чыгымдарды өз убагында каржылоо тапшырылды.